Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр! Бүгүн сатууга 8 жаштагы дончак ат чыгат, туугандар. Азыр бул дончак эмне болгон дончак, каяктан келген, ошолор боюнча маалымат алайлы. Бастыра берчи нарыкка, бастыр нарыкка, артка, артка. Бул ат, азыр хозяининен сурап берейин, өзү айтып берсин. Кана, айке, бул дончак боюнча айтыңчы эми. Бул старотипный дончак, жашы 8 жаш, 5 асы. Болду, токтой бер. 5 асы азыр, а жашка 5 асы чыкты. Ростовдон келген. Ростовдон келген. Жүргөн айгыр да, үйүрдө. А, үйүрдө жүргөнбү бул? Үйүрдө эле жүргөн айгыр. А, бул минилгенби, минилбегенби? Минилген эмес. Азыр вообще үйрөтүлгөн эмес дагы, э? Жок, үйрөтүлгөн эмес, жетекке жүрөт мынтип жоош. А, минилбеген экен. Бул минилбегени билинет экен, а баягы курсактары салып, аттын баягы базыштары эми башкача болуп калат экен го. Турат да, үйдө эле турган айгырга эле. Былтыр келген бойдон турат. Ооба, айгырга эле сатылат. Негизи айгыры Россияда жүргөн аныкпы? Ал видеолор бар, доказательство. Баягы үйүрдө жүргөн видеолор бар, э? Бар. А, жоон, мына жоонураак бекен, э, обычный дончактарга салыштырмалуу. И бул денеси узун, жоон да, мындай бөлөк, старотипный дончак бул ошо. Старотипный дончакпы? Эски дончактар. А, бул ошого бир аз мындай жоонураак келген ат окшойт, э. Бастырчы, бастыр, бери, бери жок, ылдый бастыр бер. Сору жактарын, туяктары өзүп кетиптир, туяктарын кыркыш керек болуп калыптыр, баскандан дагы баягы болуп калыптыр. Көп. Кайра бери бастырчы, бери. Бери турат үйдөчү. А. Бою канча чыгат? 1,65 бою. 1,65пи? Аябай узунбу дейм жылкы, э? Узун жылкы. Ой, бели дагы бакубат жылкы экен. Мына, туугандар, аттын кабактарын көрсөтөйүнчү. Могу баш кабактарын карагылачы, көздөрү бакырайып чыгып кетейин деп. Жанагындай как баш деп коет го, ошондой экен да баштары, э, такыр баягы эти жок башында. Мына, туугандар, таза дончак, үйүргө издегендер болсо, мына үйүрдө жүргөнү да анык дейт. Имги болбоптур, эгер жакшылап үйрөтүп алсаңар дагы, баягы туяктары эми өзүп кетиптир аябай катуу. Минги кылып үйрөтүп алып, улакка үйрөтүп алам деген балбандар же саяпкерлер болсо, мына көрсөңөр болот экен. Ростовдо дагы имилбеген экен, только үйүрдө жүргөн экен. Только үйүрдө жүргөн, ошо үйүрдө эле жүргөн. Бул серизи дагы бийик экен жаныбардын, э. Бийик, серилери бийик, моюн союн бүт узун да, субагай. Негизи жетелеп караганга азоо эмеспи? Жок. Жоош элеби? Жоош, андай жетекем да, жетелеп жүрөт, жоош да мындай. Адам жанында эле жүрө берет, бирок имилген эмес да ошо. Анчадан бери баягыда сарайда турган окшойт, э, чыкпай, баспай. Көптөн бери эле турат ошо баягы. Бир бастырып койчу, бастыра бер. Санеттери, булчуңдарын көргүлө, туугандар. Бул Ростовдон келгени дагы анык да туурабы? Ооба, анык. По факту да бүт баардыгы, э? Ооба. Мына, жамаат, болушунча маалыматын алып бердик. Азыр дончакка спрос аябай көп болуп атат. Жетишип калыңыздар. Негизи үйүрү дагы анык экен, үйүрдө жүргөнү, бою дагы жакшы экен, жоондуктары, өзүңүздөр көрүп баалайсыздар. Азыр мен акчасын сурап берейин, э, баасын. Кандай? Акчасы эми келишим, келип көрүп, ошол жерден соодалашып алса эми. Келишим баадабы? Келишим баада. Биягын кандай, келишебиз дейсизби? Ооба, азыр келип көрүп, ошол жерден. Анан баягы элдер дагы азыр келишим баада дегенде чочуп калды да, о, асмандын баасын айтышат. Жок. Келишим баада деп. Андай кымбат эмес бул, андай түшүнүп атам, андай кымбат ат эмес. Адамды кыйнап кое турган баа Жок, эмеспи? жок. Жеңил баанда. Жеңил эле, ооба, любой эле Анда көтөрөт муну. Анда болду. А, баазы деле жеңил дейт, туугандар, чалып сурап көрөт экенсиңер. Сүйлөшөбүз дейт ал жагын. Баа берип көрүңүздөр. Дончакты көрдүңүздөр. Бул жаңы түлөп баштаптыр, э, жүндөрү түшүп. Суукта бир аз кышта эшикте турганда. Жеп ичкендери жакшы элеби? Жеп ичкендери гарантия, бүт буттарын баары таза. Буттары деле таза экен, э, болгон туяктары өзүп Туягы кетиптир, э. өсүп кетти, ошо тургандыкы да, имилген эмес, ошо тургандыкы. Мужской пол дагы турганга бир аз жана болуп Ооба. калыптыр, э. Ошо байланып. Тишин ачтырабы тишин? Жок. Тишин ачтырбайт экен, туугандар, андай баягы остурук андайлар Андай көргөн башына эмес да. түшпөптүр да. Бирок жылкы действительно баягы уруга ала турган жылкы экен да, дончакчы. И буюрса Баа бере турган. кеткен старотипный дончак. Моюнун узундугу, жоондуктары аябай сонун экен. Дарегин айтып өттүк. Баазы келишим баада дейт, туугандар. Чалабыз, сүйлөшөбүз ал жагын. Андай дагы баазы оор эмес Оор экен. эмес баазы аябай. Сурагыла дейт кеңири эле. Элчиликке жакшы. Кулун алып, өспүрүм алганга беребиз дейт, туугандар.